Элдик курултайга делегаттарды шайлоонун соңку этабы жүрүдү. Агалайы конфессиялык коомчулукка диний уюмдардын кеңеши тарабынан пропорционалдуу бөлүштүрүүнүн негизинде 10 квота бөлүнгөн. Жамааттар эми талапка туура келген делегатты шайлап алат. Катталган диний уюмдардын статистикасынын жана жалпы мүчөлөрүнүн санын эске алуу менен квота төмөнкүдөй аныкталган. Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгына 4 квота. Бишкек жана Кыргызстан епархиясы диний уюмуна 1 квота. Чамсен буддисттик диний уюмуна 1 квота. Кыргыз Республикасынын католик апостолдук администрациясы диний уюмуна 1 квота. Евангелдик христиан баптисттердин чиркөөлөрүнүн союзу диний уюмуна 1 квота. Еврейлердин диний жамаатына 1 квота. Кыргыз Республикасындагы жамаат Бахаи диний уюмуна 1 квота берилген. Көрсөтүлгөн тартиптеги эрежелерди ал кишилерге бердик. Кандай алып шайлаш керек, шайлоо кандай тартипте өтүш керек, алар үчүн атайын биз көрсөтмөлөрдү бергенден кийин алар өзлөрүнүн жамааттарынын арасында алар шайлоо алат. Алар барып курултайда өзлөрдүн көйгөйлөрүн көтөрүшү мүмкүн, диний маселеде да көтөрүшү мүмкүн. Эми маселе көп. Учурда өлкөдө 974 делегат шайланып бүттү. Негизги мекендештерибиз Россия аймагында болгондуктан алар үчүн дагы 28 квота бөлүнгөн. Эми өлкөгө бирден шайланып алган делегаттарын жөнөтүшөт. Бүгүнкү күнү ошол 28 киши мигранттарга жазылган. Ошол жакта Россияда биздеги 452 айыл өкмөттөн 2 киши сразу 904, анан Бишкектен 60, Оштон 30, муфтият менен эмеден 10 киши, анан миграциядан 28 киши. Ошо баардыгы болуп ушу 1074 киши бүгүнкү күнү даяр болуп калды. Мына ушул элдик курултайдын делегатынын документи менен мандаты уюштуруу комитетинде катталган күндөн тартып жарактуу деп эсептелинет. Чындыгында мындай улуттун өзгөчөлүгүнө, улуттун каада салтына жана ошол жерде түзүлгөн саясий кырдаалга жараша ар түрдүү мына ушундай демократиялык институттар кошумча түрдө түзүлгөн да. Ошондуктан курултай келечекте бизде Кыргызстанда баягы жалпы элдин үнүн кандай ошол иш чаралар аткарылып атат жана мамлекетте болуп жаткан коомдук, саясий, укуктук, социалдык, экономикалык маселелерге өзүнүн кеңешмесин, өзүнүн сунуштарын бере турган уюм. Адистер келечекте элдик курултайдын делегаттары Түркия, Америка, Казакстан, Италияда жүргөн мекендештерибиз менен толукталат деп ишенишет. Ал эми алдыда өтө турган кытайлык жана Ван менен Тоолу Бадахшан, Нуркаптагы кыргыздар курултайга катышуу өтүнүчүн билдиришкен. Сүйүн Айтагаева, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.